Көлөкөдө калган кат. Турмуштук окуядан алынды. Айылдын четиндеги эски ак үйдө 70 жаштагы жалгыз эне жаңыл апа жашачу. Ал өмүр бою тынч жашап, эч кимге көп аралашпаган, бирок көзүндө дайыма айтылбаган сыр бардай сезилчү. Айылдагылар аны жөнөкөй эле кара адамдардын катарында деп билишчү. Бирок жаңылдын үйүнүн ичинде бир бөлмө эч качан ачылчу эмес. Ал бөлмөнүн эшиги ар дайым жабык. Ачкычын болсо ал мойнундагы жипке тагып жүрчү. Күндөрдүн биринде катуу жаңбыр жааган кечте айылга шаардан бир жигит келип калды. Анын аты Нурбек. Ал журналист болчу. Нурбекке бул айылда чоң сыр жашырылган деген кабар келип, ушул боюнча изилдөө жүргүзүп жүргөн. Ал түз эле Жаңыл апанын үйүнө келди. Эне, мен жөн гана суроо берейин дедим эле сизге. Бул үйдө эч качан ачылбаган бөлмө бар деп уктум. Ошол чынбы? Жаңыл апа унчукпай аны карап турду. Анан акырын гана: "Кээ бир эшиктерди ачканга кеч болуп калат балам", деди. Бул сөз Нурбектин кызыгуусун ого бетер күчөттү. Биринчи бөлүм: жашырылган бөлмө. Ошол түнү Нурбек үйдүн жанында калууну чечти. Түн ортосунда шамал күчөп, эшиктер кычырап баштады. Ошол маалда ал үйдүн ичинен жеңил үн чыкканын байкады. Жаңыл эне акырын басып келип, жабык бөлмөнүн эшигин карап турду. Көпкө чейин кыймылсыз калды. Анан күтүүсүздөн ачкычты алып эшикти ачты. Нурбек демин ичине тартып турду. Бөлмөдө чаң баскан эски буюмдар, китептер, сүрөттөр жана бир чоң куту бар экен. Жаңыл апа эч нерсе дебей ушул кутуну ачты. Ичинен каттар чыкты. Абдан көп каттар. Экинчи бөлүм: каттардын сыры. Жаңыл апа биринчи катты кармады. Колдору титиреп кетти. Ал жайбаракат окуй баштады. Неге сен бул катты окуп жатсаң, мен тирүү эмесмин. Бирок сен менин жүрөгүмдө калган эң чоң чындыкты билишиң керек. Нурбек таң калып калды. Бул кимдики? Кимдин каты? Деди ал акырын. Жаңыл апа көзүн жерге салып: бул менин жаш кезимдеги сүйүүмдүн каттары. Ал киши Камчыбек деген жигит болчу. Ал Жаңылдын биринчи жана акыркы сүйүүсү эле. Бирок аларды тагдыр ажыраткан. Камчыбек шаарга кетип, кайра кайтып келбей калган. Адамдар анын өлгөндүгүн айтышкан, бирок эч ким далилдей алган эмес. Үчүнчү бөлүм: жоголгон адам. Ошентип Нурбек изилдөөнү токтоткон жок. Ал Камчыбектин изин издей баштады. Архивтерди карады. Эски документтерди тапты. Бир күнү ал чоң ачылыш жасады. Камчыбек тирүү болгон эмес, бирок өлүмү дагы табышмактуу болгон. Ал чындыгында саясаттагы чоң окуяга күбө болуп, жашыруун маалыматты ачыкка чыгарууга аракет кылган экен. Ошондон кийин изи жок болуп кеткен. 4-чү бөлүм: чындык. Нурбек кайрадан Жаңылга келди. Эне, сиз күтүп жүргөн адам ал жөн гана жоголгон эмес. Аны жашырып коюшкан. Жаңыл апа көз жашын тыя алган жок. Мен муну билчүмүн. Бирок үмүтүмдү жоготкум келчү эмес. Ошол түн ал биринчи жолу 40 жыл бою ичинде сактап жүргөн кайгысын айтты. 5-чи бөлүм: каттын акыркы барагы. Нурбек акыркы катты тапты. Ал эч качан ачылбаган болчу. Ичинде мындай сөздөр жазылган экен: эгер мен кайтып келбесем, менин чындык үчүн күрөшүүмдү унутпа. Жаңыл, сен менин жашоомдун жарыгысың. Жаңыл апа катты колуна кармап, акырын өптү. Байкушум, ал мени унуткан эмес экен, деди ал акырын. 6-чы бөлүм: жыйынтык. Ошентип бир айдан кийин Нурбектин макаласы чоң жаңылык болуп жарыкка чыкты. Ал Камчыбектин чыныгы тарыхын ачып берди. Айылга адамдар келип, Жаңыл апанын үйүн көрүштү. Бирок Жаңыл апа эч кимге көңүл бурбай, ошол жабык бөлмөнү кайра жаап койду. Эми ал бөлмөдө кайгы эмес, эскерүү гана бар болчу.
кээ бир адамдардын жашоосу сырдуу китептей. Асылбаган барактары көп, бирок ар бири кат бир тагдыр.